келип калпакты чечип эл алдында чачыңды кое бергенде элдер кызыгып а бул кыз турбайбы депчи. Ушундай ошол сезимдер жагат. Эрсайыш Жигитовка. Мында ат үстүндөгү каскадерлор 3-үнчү дүйнөлүк көчмөндөр оюнуна кызуу даярдык көрүп жатышат. Алардын арасында 19 жаштагы Диана 3 жылдан бери улуттук ат оюндарын көркүнө чыгарып келет. Атым аты Карагер. Ошо группадан эми командабызда ушул атты мага ыйгарып беришкен. Ушу атты өзүм минип, өзүм ушу карап жүрөм. Аябай акылдат. Билет өзү кандай адам отурса, мисалы кичинекей бала отурса, баспай да коюшу мүмкүн, ишилса аябай акылдат да. Анан баягы жүрүп-жүрүп өзүмө көнүп да калды. Артыман эчкен үйрөнүп калды. Азыр тепе ичип басып жүрөбүз ушинтип. Тажрыйбалуу каскадерлор арасында Диана жалгыз кыз, ат үстүндө эркектерден калышпай түрлүү трюктарды көрсөткөн бийкечти көргөндөр таңкалуусун жашырышпайт. Көз сөздөн чочулаган ата эне кызын ар дайым ырым-жырымдар менен коргонун айтышат. Көз деген жаман нерсе, ар бир коопсуздук болуш керек. Кээде эмелерде ушундай ооруп калган учурлар болот анан кызыл жип дагы жардам берет деп ошо ата энем такып. Ар бир тренировкада баягы жаңы трюктарды үйрөнүп атканда бир жериң көгөрөт, айрылат, ар кандай да ошентип атып үйрөнөсүң да, өзүнүн ыңгайлуу эмелерин таап алчу. Ат үстүндө трамвай алып көрө элекмин, бирок Кудай сактасын. Номад каскадерлор тобуна Диананы көрүп бир ай мурда дагы 3 кыз келген. Бирок кыздардын айтымында машыгуу аянтчасында кыздар көп кармала беришпейт экен. Бир эки ирет дене оюн кокустатып алып же ойноок аттын үстүндө татаал кыймыл жасоодон эле көңүл калып калган учурлар да болушу мүмкүн. Ар кандай аттар болот, ойноок аттар болот, жош аттар болот. Баары адамдан зависит. Адам катуу мыкты отурса ал жыгылбайт дагы, эч нерсе болбойт да. Эри жүрөгү эле кыздар берсе керек. Бир элемент жасаганда биринчи кетип эле макулу. Бул жолку көчмөндөр оюндарында да ат үстүндөгү каскадерлор шоу программанын ажарын ачканы турушат. Жалпы жонунан оюнда 100 каскадер ат үстүндө шамдак айлыгын көрсөтүп 40 чуроону образын жаратышат. Скайномат каскадерлор тобунун башчысы Улан Жумахматов көчмөндөр оюндарынын арты менен атка кызыккан жаштар көбөйгөнүн белгилейт. Биз командага чакырбайбыз эч кимди. Бунужду айтып кел, катыш деп кызыктырабыз, анткени эртеңки күнү ответственность да бар, коркунучтар да бар. Жыгылып кетсе ата энесине жооп бериш керек. Анан өз кызыгуусу менен келген кыздар бизге аябай жакшы да, жеңил да үйрөнүп кетет, кызыгуусу да чоң болгон. Анан аябайсың, аябай мамиле кылып кетип калбасың, бул кетип калса дагы кысып жапабыз, анткени башыбыздан өткөн да тиги Диана мисалы бизде группада 3-үнчү кыз. Буга чейин бир кыз иштеп жүрүп, жакшы көп жыл иштеп жүрүп, возрасты жетти, күйөөгө тийиш керек бол, күйөөгө тийип кетип калды. Андан кийин көп жыл, бир жылдай кыз таппай жүрүп, театрдан Нурзина деген кыз менен иштешип калдык. Ал да иштеп жүрүп, ал да күйөөгө кетип калды. Ал эми каарманыңыз ат үстүндө чыкый отурган Диана ат оюндарына чейин бир топ жыл тайквондо менен машыгып, ал тургай сулуулук индустриясында өзүн модель катары сынап келген. Ушул тапта ал оюнда эл алдына чыга турган кооз көйнөктөрүн камдап жатканын айтып, ал үчүн күч менен азиктик, сулуулук ар дайым айкалышып турушу шарт экендигин белгилейт. Кыргыз көйнөгүм биринчилик местада турат. Мен эмнеде баягы жаңы карьерам баштаганда ушул көйнөк менен чыккам. Атайын өзүм оюмдагыдай кылып чет элге дагы көрүнсүн, кызыксын деп ушул оюларын көп кылып ушундай атайын тиктирткем. Ошо кыскумайга чыгам. Үчүнчү көчмөндөр оюндары Кыргызстанда 2 сентябрда башталып, спорттун 37 түрү боюнча мелдештирет. Бул жолку оюндарга 80 өлкөдөн адам келери күтүлүүдө. Айгерим Акылбекова, Бектур Стамкулов, Азаттык, Бишкек.